Эң негизгиси, ажатканасы аябай жакты. Бул жакта ажатканада дагы аябай шарттары жакшы болуптур. Ал жерге караганда бул жерде өтө шарттары эң жакшы, канааттандырарлуу. Баардыгына рахмат, ушунчалык шартты түзүп, көчүрүп келгенде да өтө жакшы бизди тейледи. Машиналарды акысыз машиналар өздөрү көтөрүп алып келип, жүктөп коюп берди. Мен бүгүн өзү эртең менен туруп Келечек базарына бардым эле. Барсам, ал жак уже жабылып калыптыр, бузуп атыптыр. Анан кийин звонок чалдым, булардан алып эле жүрөм да ар дайым. Чалып, каяка кеттиңиздер, чыктыңыздарбы жаңы базарга десем, ооба, жаңы базарга чыктык, келе бер, Караван, экинчи этаж деди. Анан келдим, кандай болот экен деп, чындыгында мага дагы кызык болду, жаңы базарга кандай экен деп. Аябай жакшы, жакты. Ал жакта суук эле бул базарчы, себеби келечекте бул эжелерден алып жүрчүмүн да, клиенткасымын. Анан ал жакта суук болчу, шарт жок эле. Бул жерде таза, жарык, помещение да ысык, жылуу. Билбейм, азыр аябай сонун болду. Тиги нарактагы жаңы базарда дагы сонун болуп, таза, тыкан, баардык шарттары бар.